Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 2024-жыл. Жалпыңыздар менен биргеликте Ош Шапалак унаа базарындабыз. Бул берүү, бул көргөзүү сиздерге Тез Жарыя каналы кызмат кылып жаткан учур. Эгерде кандайдыр бир унаа чек сатылуучу чек болсо, участок болсо, биздин WhatsApp номерибизге байланышсаңыздар болот. Байланыш телефон номерлерибиз да иштейт. 0990 00 08 13 номерине байланыша бересиздер. А бүгүн сиздерге 19 май күнгө карата чыгарылыш кылып, Портер 1 жүк ташуучу унааларын баштаган учурубуз. Азыр жалпыңыздарга бир катар Портер 1лердин баасын айтып берем. Андыктан биздин каналды колдоп, лайктан басып, жакшы жакшы колдоо кылып туруңуздар. Биз болсо берүүбүздү баштадык. Алгачкы эле Портер 1, ак Портерден баштайлы. Кыргыз номери, 2003 жылкы экен, 2,5. Баасын сурайлычы агабыздан. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонуна кадам таштайлы. Ассалому алейкум, баасын канча дедиңиз, ага? 750. 750 миңби? 750 миң экен, ардактуу көрүүчүлөр. Келиңиз, өтүп кетели. Мынакей, баасы 750 миң дейт, бул жактагылар көрүп атыптыр. Биз болсо кийинки Портерлерге өтөлү. 2001 жылкы, баасы канча экен, ага? 580 болуш. 580 миң дейт, болушу дейт. Карап көрүңүздөр. 2003 жылкы жылы, 790 миң дейт баасы. Бир абалын сурайлычы, көрөлү. Кош дөңгөлөктүү, жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ассалому алейкум, ага, боло турган баасы канча болот, ага? Сүйлөшөбүз. Колго тийиши. Жакшысызбы, амансызбы? Жок. Портерлер дагы да болсо баасын сураштырууну улантабыз. 2003 жылкы. Кош дөңгөлөктүү. Я баасы канча болот тур? Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, ага, кандайсыз, жакшысызбы? Баасы канча болду, ака? 850 миң дейт. Көрдүңүздөр, э? Жакшы байланышып көрөсүздөр. Ийгилик каалайбыз. Кийинки Портерлерге өтөлү. Шүгүр, рахмат, өзүңүз? Алхамдулилля. Ассалому алейкум, амансыздарбы? Денсаулыгыңыз жакшыбы? Канча болуп атыптыр, ага? 800 миң дейт. Кымбат Портер таат, кымбат Портер таат деген агалар, мына ушул Портер сиздерге арналат. Багаж, наращивка бүт баардыгына разрешение бар дейт, баардыгына жок экен. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. 2003 жылкы. Ага, мотор кандай? Абалы? А, краска болгонбу? Краска болгон экен. Ички салон көргөзүп коеюн. Спальный бар. Потолок мына ушундай деңгээлде, кичине кое берген. Лобовой таза. Колго тийиши канча болот, ага, мындай жакшы кылып айтып коюңуз. Азыр түзүү кылып жатса. Сүйлөшөбүз. Кийинки Портерлерди карайлы баасын. Мына Портерди да көрүп коелу. 2001 экен. Кыргызча кылып жазып коюптур. Телефон номерлерин байланышсаңыздар болот. Расход, без расход мына. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ассалому алейкум, ага. Соңуңуз жакшыбы? Канча экен, ага, баасы? Болушун айтайынбы же кам кылып айтайынбы? Арзан эле кылып айтың, ака. Болушун айтып коеюн. А, макул. Болушу. Бир тиын кеми. 630 миң. 630 миңби? Кеми жок. Моторун абалы кандай? Мотор, ходовой, машина только иштей турган эле неме. Лобовой таза экен. Спальный бар, мына жакшы. Потолок кичине кое берген. Потолок, ну, Болсоңуз да. Ийгилик. Кийинки портерлерди дагы карайлы. Мунун ээси жок экен, баасын жазбаппы? Жок, баасын жазбаптыр. Сизден эмес, э? Бул портерлердин да баасын жазбаптыр. Я портерди алып түшкөндөн кийин, унааны алып түшкөндөн кийин баасын жазып коюңуздар да. Биз жарнама кылганча өтүп кетебиз. 2004 жылы. 850 миң дейт. Портерлер мына ушундай баа болуп атыптыр. Сизден бага мынау? Арзандап. Ой, ой. 99 жылкы портер 700 миң болуп атыптыр. Алмашуу жолу бар экен. Алмашуу жолун сурай кет деген агалар. Эмнеге алмашабыз, ага? Бир тайга да болду. Ассалам алейкум. Жүрүң, ага. Келиңиз, ага. Амансызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Ээси ким экен? Сизби? Ушу да. Эмнеге алмашабыз, ага? Жеңил машиналарга алмаша беребиз. Жылкы пылкыга деле болобу? Жылкыга да болот, койго да болот, уйга да болот. Канча койго алмашасыз? Кең менен алмашып. 10 койго деп. Кой бересиң? 10 кой берем деп. Ага, чын эле жылкыга алмашасыз да? Жок, жеңил унаа болсо алмашабыз. Жеңил унаа? Матиз. Матизге, э? Матиз 1, 2 кайсынысына? Боло берет, бирби, экиби, разницасы. Уктуңуздар, э? Дал ушул 99 жылы чыгарылган портерди агабыз сатам дейт. Матиз 1, 2, 3-үнү алмаштыра берет экен. Сүйлөшөсүздөр, э? Ага, боло турган баасы канча болот? Болот, 650. 600 берип атчабы? Сиз канча кылганда бересиз? 70-80 берсе. Үстүнөн 20 кошсобу? Үстүнө аз маз кошуп алып коюңуздар, же болбосо алмашуу жолун карап көрүңүздөр. Жакшы баа айтып атыптыр. Кийинки портерлерге өтөлү. Ассалому алейкум. 2001 жылкы. Жүк жүктөөчү жайы. Ички салон көргөзүп коелу. Ассалому алейкум, ага, амансызбы? Ички салонун бир көрүп коюңуздар өзүңүздөр. Испания жок. Баасы канча болот, ага? 600 миң теңге. Мотору кандай? Ачылган эмес, э? Жашылган. 600 миң тегерегинде сүйлөшөт экенсиздер. Ооба, портер канча болуп атат? Келиндер деп звонок кылып атат. Келиндер сизди билип калыштыр да. Тартпа. Ой, ой. Ага, баасы канча, аба? 680 жабы. 680 деп алып, кайра 780 дейт го абабыз. Ушул абабыздын номерине жеңелер чалбаңыздар. Эскертип коеюн, агалар, байкелер, абалар, чалыңыздарчы. Бир чочутуп. Абабыз жеңелер чалып атат деп тамашалап атат. Алда карап уланталы. Портер канча экен, ага? 750. 2001 жылкы портер. 750 миң болуп атыптыр. Краска болгон. 700 болсо сатып берем. 700гөбү? Тең мен берейин 600 деп эле. Ага, мотор кандай? Моторлор отлично. 15 күн болду жасалып чыкты. 15 күн болду жасалып чыкканда. Жакшы эле чыктыбы? Айдап көрдүңүз алыска жолго? 15 күн болуптур жасалганда. Ал жак бул жака айдап көрдүм дейт. Сиздер да сүйлөшүңүздөр, көрүңүздөр. Э, могу портердин ээси ким экен? Акчасы канчага? Рахмат. Аха. 620 миң дейт. 2002 экен жылы. Мына кош дөңгөлөктүү жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонуна кадам таштайлы. Спальный жок, потолок жана ушундай эле. Абалы жакшы. Көрдүңүздөрбү? Жакшы байланышасыздар. Самосвал портерди көрөлү. 98 жылкы экен. Акчасы канча болуп атыптыр, кимдики экен? Ассалому алейкум. Акчасын 600 теңге болуп калды. Амансыздарбы? Сиздерден бага? Өткөнкү базарда түштү беле? Жок, бир жолу түшүп. Сиздерге көргөзүп коеюн азыр арт жактарынан бери. Жүк жүктөөчү жайынан бери. Спальный жок. Мына ушундай, көрдүңүздөрбү? 600дүн айланасы болот экен да. 600дөн дагы түшүп берет экен. Номерди жакшылап жазып алыңыздар. Биринчи көргөзгөн учурда эле моундай пауза кылып алсаңыздар, жетишесиздер. Убакытты кармабай эле бат баттан тартып, сиздерге бат баттан портерлерди көбүрөөк тартып чыгарып берейин деп аткан учурум. Убакытты кармабай эле. Кээ бир инсандар алыстан эле мындай тарткызгысы келбегендер, колуңуздарды булгалап коюңуздар, мен сиздерди кыйнабайм. 2003-жылкы, 660 000 дейт. Ээси жок экен бул жерде. Кош дөңгөлөктүү, спальный бар. Нарашкалар дагы артка жүктөп койдум. Көрдүңүздөр? Портер канча болуп турга? 680. 680 000 дейт, 2000 жылкы экен. Пробеги канчага? 323. 323 000 пробег экен. Жүктөөчү жайы. Ички салон. Мотор кандай абал, ага? 200. Мотору жакшы. 280 экен. А, 280 000 экен. Ага, моторунун абалы кандай? Жакшы. Мындай жасалган эмеспи? Жок. Канча убакыттан бери эмес? Мен алган бир ай болду. А, бир ай эле болду. Бир айда жакшы эле алыс жактарга жолго чыктыңызбы, таштабадыбы жакшы эле? Баасын түшүрүп бересизби, канча кылып бересиз, ага? 650 болушу. Лобойлору таза экен. Спальный бар, потолок дагы жакшы. 650 дейт агабыз. Боло турган баасын. Сүйлөшүңүздөр. О, портердин баасын сурап коелучу. Тоорусунан өрттөнү бул номери менен. Баасы 400 000 дейт. 2007 экен. Жок, сиз тартпайм. Боло турган акчасы канча болот, ага? Зордобойбуз тарткызгысы келбегендерди. Баттан өтүп кетебиз. Муну көрөлү. Бирок 400 000гө бир портер бар экен, көрдүңүздөр. Мына 500 000 экен. 2008. 450 деп атасызбы? Эми келе жатам мага. Турбина моторбу? Ооба. Простой будка. Ооба. Ассаламу алейкум, амансызбы? 400гө болобу? 420ларга болсо жакшы болот. А, болду. Арзан портер, ардактуу көрүүчүлөр. 420 миңге болот экен. Иши жок экен. Мотор коробкасы бардыгы жакшы дейт. А, уста акелерибиз көрүп жатса, байланышып коюңуздар. Жанагы үстүнө жасалчу жанагы немелер бар эмеспи? Мынау борт, нарашка алмаштырат го. Бизге байланышып коюңуздар. Көпчүлүк агаларыбыз чалып айтып жаткан учур, бизге дал ушундай усталар таап берчи, жасаш керек болуп калат, акчасы канча болуп калат экен, сүйлөшөлү деп. Ошол байкелер, байланышып коюңуздар. Номерди көргөздүм мага. Дагы бир ирет көргөзүп коеюн. 420га болот экен. Анан жарнама берсеңиздер да болот, арзан жарнама кылып беребиз. 2000 жылкы дагы бир портерди көрөлү. Сому канча экен, ага? 700 кеми бар экен. Мына ушундай. Портердин баалары мына ушундай болуп атыптыр. Көрдүңүздөр да. Акыркы портерлер тартабыз азыр. Акчасы канча экен? 650. Телефон номерлерин калтырып алыптыр. Байланышып алыптыр. Yo, акчасы канча экен? Ошону алдыракта мындай кылып койсоңуз. Мен ошон үчүн келатам го. Я. Кандай деп ойлоп атпаймынбы, тартат деп ойлоп атпаймынбы. Дайым эле жүрөсүз го, аке, мен деле дайым эле келатам. Дайым эле келатканда айтып койсоңуз. Мынакей. Мына ушундай нерселер орун алат. Анткени учурда дагы эл кызматында, элге жардам болсун деп тартабыз. Сиздер да туура түшүнүп, колдоп коюңуздар. Эгерде базарга түшсөңүз, аз да болсо маданиятты сактап коюңуздар, ардактуу көрөрмандар. 99-жылкы. Акчасы канча экен? 700. Я сатылбайбы? Ооба, сурап барсаң. Ардактуу көрүүчүлөр, мына портерге чалбай эле коюңуздар. Сатылбайт экен. Маданий Актуулукту азыр гана айтсам, бутун көтөрүп туруп алыптыр. Бул да болсо аркасынан сүйлөө эмес, ачык эле айткан нерсе. Баардыгы менен айтышып отурсак, башка нерсе. Бирок адам баласы кичине маданияттуу, өзүбүздү жакшы кармап жүрсөк, жакшы болчудай. Жаткан жерде жатабыз, турган жерде туруш керек. Көрүнгөн жерде жата бербей. Баасы канча экен, тууган? 57 50 06. Кимден экен? Сатылды уже. А, сатылдыбы? Канчага кетти? 650. 650. Сиз алдыңызбы? О, буюрсун экен, колуңузга кармап коеюн. Кайсыл жака алып кеттиңиз? Төлөшкөн оокатка. О, ноокат жергесине кетиптир мына ушул портер. 650гө, э? Буюрсун, жакшылыктарга миниңиз, аба. Рахмат, рахмат. Жалпы кыргыз элим, жана ушундай эле дал ушундай портер алам деп жүргөн көрөрмандарыбызга ушундай жакшы портерлерди сунуштайбыз. Жакшы күндөргө, тойлорго, жакшы нерселерге миниңиздер. Жакшылыктарга буюрсун. Мына акыркы портерди көрөлү. 2008 жылы чыгарылган. 530 миң дейт баасы. Ассалому алейкум. Турбина мотору? Жалгыз дөңгөлөктүү жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ага, кол көтөрүш иши канча болуп калат? Ассалому алейкум. Сүйлөшөбүз. 530дан түшүп бересиз. Тоголоктун айланасында сүйлөшөт экенсиздер, 500дүн айланасында. Дал ушул портер менен. Ардактуу көрүүчүлөр, сиздерге Тез Жарыя каналы кызмат көргөздү. Жалпы портер бирлердин баасын айтып бердим. Жаккан болсо, бизди колдоп, сүрөп туруңуздар. Тез Жарыя каналы. Эгерде ыраазычылык иретинде жакшы сөз жазгыңыз келсе, «Тез Жарыя алга» деп жаза кетиңиздер. Жана ошондой эле портер алам деген досторуңуз менен дал ушул чыгарылышты бөлүшүп коюңуздар. Биз негизи эле Кыргызстан боюнча жардама кылабыз. Участок, сатылуучу үй, жер, унаа, кайсыл нерсе болбосун, гипермаркет, магазин, бүт баардыгын жарнама кылабыз. 0990 00 08 13 номерине байланыша бересиздер. Ассалому алейкум, Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда.